Бизде Талас областынын Талас районуна караштуу Кара Суу айылында Бермет апа балдар бакчасы бар да. Дагы кайталап берейин, жазып атат окшойсуз, э? Жазып алдым. Ошол жакта директор Шаршекеева Айчүрөк Бакытовна деген бар. Мага деген видеосу менен, доказательстволор менен жиберди да, жөн эле кат эмес, видеосу дагы бар. Көп жылдан бери ошол жерде бир мугалим эже тартып жүрөт экен. Атын айтпай эле коеюн, анан аны деген айдап салат жумуштан. Ошол эжеке мага видеосун жиберип атат, бир 2-3 жылдан бери дейт. Балдарга тамак ашты курт менен берет, ар бир тамак ашты мен байкайм, тартам дейт. Ошол жакта бул директор Шаршекеева Айчүрөк эжекебиз менен завхоз Мурат кызы Медина, булар бир тууган бөлөлөр экен. Айчүрөк эжеке боюнда болуп, азыр төрөп, декретке кетиптир. Анын ордуна завхоз Мурат кызы Медина директорлук жумушун аткарып атыптыр. Экөө бир тууган бөлөлөр экен. Көп жылдан бери биздин балдарыбызды ар кандай курттар менен, эски тамактар менен, мөөнөтү өтүп кеткен каша жана дагы макарон, ошолор менен тамактандырып атыптыр да. А бул жерде, мисалы, азыр бизде Эрулан мырза айтып атпайбы, андан көрө дейт, жок эле кылып салбайлыкпы депчи. Чын эле да, 7 сом, 14 сомго эптеп септеп тамак алып бергенден көрө такыр эле жок кылып салбайлыкпы? Анткени азыр 14 сомго көтөрүлдү, өтө жакшы, рахмат. Бирок ортодо могу биздин эжекелерибизге окшогон эжекелерге ошол биздин сиздер бөлүп бераткан акчалар жем болуп калып атат да. 14 сом толук балага кетпейт, анын ичинен бир 7-8 сомун жеп коет экен да. Ушундай директорлор жана тендерде ортомчулар менен сүйлөшүп алат экен да. Эски, мөөнөтү өтүп кеткен, тиги ата бабаң согушунда калган тамак аштарды алып келип өткүзүп коюшат экен. Свежий тамактарды эч качан бул акчага ала албайсың да. Ошондуктан мен мындай бир сунуш иретинде айтайын дегем да, такыр эле тамакты бербей эле, ошо тамак аш 7 сомду дагы, 20 сом, 30 сомду да баарын жок кылып, биздин сиздер бөлүп бераткан, биздин бюджеттен бөлүнүп аткан акчабызды ортодогу бир акмактарга жетитпей эле койбойлукпу дейм да. Себеби мына балдарга да жетпейт, тигилер ортодо жеп кетип атат. Эски, өтүп кеткен, мөөнөтү өтүп кеткен тамактарды ортодо ортомчулар менен сүйлөшүп алып, жыргап, ортодо алар жакшы жашап атышат. А биздин балдарыбыздын ден соолугу чоңойгондо кандай болот, ал бир чоң суроо. Ошондуктан мен ушундай деп ойлойт элем да, тамак ашты биринчи класстан төртүнчү класска чейин эч кимге бербей эле коелук. Айбек мырза айткандай, каттуу нанды жеп эле чоңойгонбуз, туурабы? Арыктан сууду иче калып эле чоңоюп келгенбиз, эч ким эчтеке өлгөн эмес. Анан ортодогу акчаны бирөөгө жедиртип койбойлук. И так эле биздин бюджеттин биягынан толтуруп атабыз, асты тешик түшүп атат, толтуруп тешик түшүп атат. Биздин президентибиз Нуркожоевич аракет кылып атат, бияктан ошондой ортомчулар, шүмшүктөр жеп кетип атышат. Андан көрө мунун баарын жокко чыгарып туруп эле бирөөгө жем болбойлук дегеним да ортодогуларга. Кандай дейсиздер? Мен билим берүү тармагында иштеген адам катары мындай жооп берет элем. Албетте, ушундай көрүнүштөр бар, жок дегенге болбойт. Биз ушу билим берүү министри тарабынан сиз мага жанагы видеолорун жөнөтүп койсоңуз, биз текшерүү жумуштарын жасайбыз. Анан бул негизи бул азыркы 1С бухгалтерияга түшкөн да, бүт баарысы кириш чыгышы онлайн режимде турат, контролдо турат. Мен өзүм как директор катары эмне кылып, бизде мектепте интернат дагы бар, ошол негизинде биз кандай закладка кетип атат, канча продукты кетип атат, бүт баары текшерилип, жазылып турат. Эгерде ошондой болбогон чакта, биз ошол бала бакчаны деле, мектепти деле катуу текшерүүгө алсак, бул менин оюмча орун бир мындай тартиптүү орунга коебузбу деп ойлойм. Прозрачность бар деп атпайсызбы, мен текшерип көрүп турам деп. Анда могу Айчүрөк эжекелерибиз, там Мадина деген кантип иштеп атышат? Адамдан амал качып кутулбайт. Прозрачность коюп койсок деле, алар бир амалын табат чычкандай болушуп. Ойлойм, как педагог катары, эгерде биз чын эле келечектеги муунду тарбиялайбыз десек, андай жумушка барбаш керек. Ошондой мугалимдерден, детсадтын жанагы тарбиячыларынан арылышыбыз керек да. Биз аттестацияны акырындап жүргүзөбүз деп атабыз. Мына ушул нерселердин баарын киргизебиз. Эгерде ошол жобого туура келбегендин баарысын эмки жылдан баштап, эми азыр укуктук жана бүт эле эмки жылдан, бүт эле кийинки жылдан жобосу иштелип чыгып атат, биз ошону тактап, акырындап тартипке салабыз да. Мурат.